Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар, саламатсызбы, Сооронбай Шарипович! Биринчи радиодо «Президент менен ачык сөз» уктуруусу. Азыркы учурда дүйнө жүзүнө дүрбөлөң салган коронавирус илдети менен Кыргызстан дагы күрөшүп жатат. Жалпы эл, бийлик бутактары илдетти жеңүүгө баардык аракетин көрүүдө. Бейтаптарды дарылоодо айрым кемчиликтер кетип жаткандыгы коомчулукта, массалык маалымат каражаттарында, социалдык тармактарда дагы айтылып жатат, муну угуп жатабыз. Айрым күчтөр ушул абалдан пайдаланып, бийликти да сындап жаткандыгы баардыгыбызга белгилүү. Бирок ага карабай мамлекеттик деңгээлде дагы тиешелүү иштер уланууда. Биз ушул багытта кеңири сөз кылуу үчүн Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековго бир нече суроолор менен кайрылалы деп турабыз. Сооронбай Шарипович, учурдан пайдаланып, азыркы мезгилдеги маанилүү суроолорго өз оозуңуздан жооп алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп отурабыз. Биздин Биринчи радионун угармандарынын сизге деген суроолору абдан көп, бүгүн айрымдарына орун берели. Алгач өлкөдөгү азыркы кырдаал боюнча пикириңизди уксак. Абалга сиз азыр кандай баа берип жатасыз? Кырдаал эми курч, аны биз жашырган жокпуз жана жашыра да албайбыз. Биз эми ачык мамлекетпиз, ачык коомбуз. Ондогон мекендештерибиз каза болду. Алардын арасында мен жакшы билген, жакшы тааныган белгилүү инсандар, адамдар да: Беков экөөбүз чогуу иштештик, мурунку бир партияда болгонбуз. Ал киши спикер болуп, мен премьер министр болуп, абдан жакшы иштешкенбиз. Мына, белгилүү диний аалым Чубак Ажы Жалилов, аны менен дагы тез тез сүйлөшүп, ой пикир алмашып, ар кандай кырдаал боюнча сүйлөшүп турчубуз. Окумуштуу Жаңы Каниметов жана башка ондогон атуулдарыбыз бар. Кудайым кечирип, ушу бейиштин төрүнөн орун берсин. Анан эми бул илдет боюнча токтолуп кетсем, бул илдеттин тууралуу биз маалыматты декабрь айында эле, билесиңер, тараган. Январдын башында эле, дем алыш мезгилинде эле мен жеке көзүм алгам. Ошол мезгилде эле өкмөткө тапшырма берип иштей баштаганбыз. Иштеп, аэропорттордо, чек арадагы постторго, өткөрмө пункттарга биз илдетти киргизбеш үчүн чараларды көрө баштаганбыз. Көрө баштап, андан кийин мына биринчи коопсуздук кеңешин мен сыртты көрүп аттым, кандай күчөп атты Европада, биздин коңшу мамлекетте, Кытай Республикасында. Ошону көрүп, алдын алыш керек деген ой менен 27-январь күнү биринчи коопсуздук кеңешинин жыйыны өтүп, мына ошол жерде тапшырмаларды бергенбиз. Андан кийин дагы бул маселеге көп кайрылдык, коопсуздук кеңешин өткөздүк. Март айында мына карантин киргизгенге мына мажбур болгонбуз. Анын максаты вирустун жайылышына бөгөт коюу жана эң негизгиси бул калкты санитардык нормаларды сактоого көндүрүү болчу. Мына 2 ай ошондой кармадык, экономика катуу сокку болорун билгем. Ошого карабастан, ошондой оор, кыйын чечим болсо дагы, биз ошол чечимди кабыл алууга туура келген. Мен дагы айтып кетем, биринчи калкыбызды, элибизди ушул илдет жайылбаш үчүн санитардык нормаларды сактоого көндүрүү болчу. Мына буну ар кандай жолдор менен, күч менен дагы, түшүндүрүү иштери менен дагы, ошол мезгилде түшүндүрүү иштерин жакшы жүргүзгөнбүз. Ал мезгилде, билесиздер, таразанын бир ташында экономика, экинчи жагында улуттун саламаттыгы турду. Албетте, биз карантинди узак кармай албайбыз, карантин ичинде уже жашоо мүмкүн эмес. Мына карантин алгандан кийин биз ошо эл, жалпы эле мамлекеттик бийлик бирге ошол үйрөнгөн нерсебизди кармап, сактап калабыз дедик. Бирок тилекке каршы андай болбой калды. Карантин алынгандан кийин тартип сакталган жок. Буга кошумча болуп кээ бир саясатчылар, мына көрүп аттыңар, ачык эле чыгып, парламентте дагы, парламент сыртында дагы бул анан сырттан каражат алыш үчүн ушундай кылып атат деген ойлорду айтып, ага ишенгендер дагы болду да. Ушундай нерселер менен ошол жетишкен ийгиликти кармай албай калдык, ачык айтыш керек. Мен мына кечээ жакында мейиттер менен жолуктум. Мына профессор Оморов башка өлкөлөрдүн мисалдарын айтты. Ошол жерде айтып, мына илдеттин жайылышынын негизги себеби бул беш принциптин сакталбаган деп айтты. Мен дагы ошону айтат элем, мен дагы айттым, туура айтасыз деп. Эмне үчүн дегенде, мына ошо беш принципти биз карантин мезгилинде 2 ай бою ушуну кармагыла, сактагыла. Бул биз тартип менен, биримдик менен, ынтымак менен чыгабыз. Айрыкча ошол биздин медиктер айткан принциптерди кармагыла деп айттык. Бул кийин пандемия башталганда ар бирибиз ошол жөнөкөй эрежени сактай баштаганбыз, үйдө отуруп. Бул эми кандай эреже бул? Бул жөнөкөй эреже: бул колду жуу, маска тагын жана социалдык дистанцияны карма. Ооруп калсаң, дарыгерге кайрыл, кеңеш ал. Эгерде оорураак болсоң, больницага жат, жеңил болсоң, үйдө дарылан деген нерсени алгандан кийин, бирөө менен контактка барба, өзүңдү сакта, анан кийин жаныңдагыны сакта деген нерсени, мына жөнөкөй нерселер, мына ушуну сакталбаганча, мына азыр ушундай пандемия мына жайылып жатат. Бирок дагы эле айтып атабыз, дагы эле талап кылып атабыз, бийликтен дагы баарын тең бул эрежелерди сакташыбыз керек. Анан бул күрөштө биздин мамлекетибиздин мүмкүнчүлүгү башка мамлекетке караганда чектелген. Муну буга чейин айткан эмесмин, айтып коюшум керек. Бизде резерв болгон эмес да, аны резерв түзүлгөн да эмес. Мына бюджет кодекс кабыл алгандан кийин ошол жерде бир статья бар өзүнчө, өзгөчө кырдаал мезгилине деп, ошо 1,5 миллиард сомго чейин 3 жылда топтолот. Мына ошол бир нерсе, ошол жумшап келгенбиз. Мына сел жүрсө, жолдорду алып кетсе же көчкү жүрсө, ошондой учурларга муну калтырганбыз да. А беркиндей чоң бизге жанакындай колдой турган, бизнести ошо оор мезгилде каражат колдой турган түзүлгөн эмес. Ошондой баягы мен айтып жүрөм, демократия абдан күчтүү бизде, ал абдан керек, бирок бул жагын дагы ойлоп жүрүшүбүз керек эле. Ушундан биз кыйналып калдык. Мына алгачкы күндөн тартып Россия тарап менен мына сүйлөшүп келдим. Мына билесиңер өзүңөр, алгачкы жолу бул вирустан коргонууда колдоо көрсөтүү маселесин Владимир Владимирович Путин менен 28-февралда Москвага, Россия менен Эш Аркак жылынын ачылышында ошондо сүйлөшкөнбүз. Сүйлөшүп, мына андан бери медициналык каражат жагынан бир топ жардам келди. Мына азыр дагы күтүп жатабыз. Адистик жагынан да жардам берип, мына Роспотребнадзордун медиктери алгачкы тобу келип, бизде кырдаалды мониторинг кылып кетишти. Кетип, ал жака барып, ошо ойлорун беришти. Мен кийин дагы сүйлөштүм. Мына ошол мониторингдин натыйжасында жоон топ врачтар келе жатат. Биздин дарыгерлер үчүн тажрыйба алмашуу жагынан бул мамилебиз бар мамлекеттер менен дагы сүйлөшүп, мына жардамдар келип, Кувейт жардамдар мына келип жатат. Андан сырткары мен өнөктөш эл аралык уюмдардын дээрлик баары менен буга чейин башталган таза суу, ирригация сыяктуу долбоорлорго каржылоону токтотпоо жана пандемия шартында жардам берүү тууралуу жеке өзүм мына сүйлөшүп, ошол каналдар аркылуу дагы мына жардам келе баштады, келип атат. Азыр эл оозунда эң көп айтылган нерсе сырттан келген акчаны чоңдор жеп койду деген мына сөз болуп жатат. Мен бул боюнча дагы премьер министр менен сүйлөшкөндө, вице менен сүйлөшкөндө, финанс менен сүйлөшкөндө муну айтып атам, буга чейин айткам, азыр да айтам, андайга жол берилбейт. Жеке өзүмдүн дагы, мына премьердин дагы көзөмөлүндө бул боюнча талапты катуу коюп атам. Өкмөт келген каражатты максаттуу колдонушуна башы менен жооп берет. Эл алдында дагы, мыйзам алдында дагы, Кудай алдында дагы. И менин көзөмөлүмдө катуу бул. Анан урматтуу мекендештериме айтарым, ооба, абал оор, аны баарыбыз билип турабыз. Биз эми жалпы кыргызстандыктар дагы пандемия шартында жашаганды жана эмгектенгенди үйрөнүшүбүз керек. Экономикалык, социалдык долбоорлор токтобойт, жаңыларын дагы баштайбыз. Мени президенттик ишимде калкты таза суу менен камсыздоо, ирригацияны оңдоо. Калкты арзан турак жай менен камсыз кылуу программалары кырдаал канчалык кыйын, канчалык оор болсо дагы токтобойт, бул уланат. Социалдык тармакта иштегендердин айлыгы үзгүлтүккө учурабайт, анын баары тең убагында төлөнөт. Аярлуу катмардагы жарандарыбызды колдоо саясаты дагы көзөмөлүндө, муну дагы токтотпойбуз. Өлкөнү санариптештирүү мурдагыдан дагы ыкчам темпте жүрөт, анткени пандемия санарипке болгон муктаждыкты абдан күчөттү. Бул талапты дагы азыр катуу коюп атам. Баардык тармактар боюнча санариптештирүүнү мына тездетебиз. Мына ошонун жыйынтыгы, кечээ көрдүңүздөр, биз дүйнөлүк рейтингде санариптештирүү боюнча тогуз позицияга мына азыр алдыга жылдык. Бул дагы кыска мөөнөттөгү абдан чоң жетишкендик деп эсептейм. Ичинен бүт мамлекеттер азыр ушул боюнча иштеп атат да. Деги эле калктын турмушун жакшыртууга багытталган баардык долбоорлор токтобойт. Биз мындан да оор кыйынчылыктарды жеңип келген элбиз. Үмүтүбүздү үзбөйлү, урматтуу агайын туугандарым, мекендештерим. Тарыхыбызда мындан да оор сыноолорду өткөзгөнбүз. Бул кыйынчылыктардан, Кудай кааласа, Кудайдын жардамы менен чыгабыз. Ооруну жеңүүнүн бир гана эле жолу бар. Бул улуттук биримдик, эбегейсиз жоопкерчилик жана абдан терең ишеним. Негизгиси биздин жерибиздеги тынчтык жана элибиздин амандыгы. Кечээ жакында ал акыныбыз «Баталуу элибиз» деп ырдаптыр. Мен абдан кунт коюп уктум и баарына тең ушуну угуп койсо деп каалап айтат элем. Абдан сөзүндө, ырында көп нерсени таамай айткан, күйүп бышып айткан. Адамзаттын башына түшкөн мүшкүлдүк дүйнө эли менен катары биз да, буюрса, жеңип чыгабыз. Президент катары менин ар бир күнүм ушул пандемия менен башталып, пандемия менен мына болуп жатат. Эң маанилүү жана керектүү жагдайлар боюнча менде толук маалыматтар бар. Өкмөт, жергиликтүү бийлик эмне чаралар көрүп жатканын толук кабардармын. Өзүм дагы күнүгө талапты коюп, алар менен сүйлөшүп, тиешелүү чараларды көргөнгө, элди медициналык кызмат көрсөткөнгө, дары дармек менен камсыз кылыш боюнча талаптарды коюп атам. Бул боюнча дагы азыркы жагдай мамлекеттик системадагы бир топ илдетибизди ашкереледи и буюрса, бул боюнча да жыйынтыктарды чыгарабыз, баштайбыз. Бир топ мамлекеттик маселелер, багыттар боюнча терең ойлонуудамын. Мамлекеттин эл жашоосуна таасир этүүчү бир топ кадамдарга барабыз, буюрса. Анын негизгиси саламаттык сактоо тармагын кескин жаңыртуу, жакшыртуу. Болбосо бүгүн баарыбыз туш болдук, улут саламаттыгына коркунуч жаралды. Биз буну, буюрса, саламаттык сактоо тармагын толук реформа жасайбыз. Учурда элди түйшөлткөн негизги маселелердин бири бул дары дармек болууда. Мына дары дармектин баасын көтөргөндөр жазаланат дегенсиз, анын жыйынтыгын дагы коомчулук күтүп калды. Мындан тышкары, дары дармек запасын түзүү, рыноктогу таңкыстыкты, дефицитти жоюу боюнча да мамлекеттик деңгээлде кандай иштер болууда? Бул боюнча мен жалпы мекендештериме кайрылууда дагы ошондо айттым. Ушундай оор мезгилде, калкыбыздын башына ушундай оор мезгил келип турганда, ошол нерседен пайда табам деген адамдар, мунун баары тең бул элдин душманы деп, бир эле дары ташыгандар эмес, жалпы эле айткым келет, жалпы эле ишкерлерге, ар бир адамга. Бул азыр менин жеке көзөмөлүмдө, өкмөт башчысынын көзөмөлүндө, тиешелүү мамлекеттик органдар муну көзөмөл жүргүзүп жатышат. Мына көрүп атасыңар, ошондойлор боюнча катуу иш алып барып атабыз. Экинчи маселе, негизги маселе бул ошол биз ишкерлерди колдоо маселеси дагы. Айрыкча бизде эми көп эле дары чыкпайт да, ошол фармацевтика менен иштеп аткан, ошол фабрика салып аткан, дары чыгарып аткан, ошол медицина каражаттарды өзүбүздө чыгарып аткан ишкерлерди колдоо маселесин мына колго алып атабыз. Мен дагы тапшырма бердим, экөөбүз да сүйлөштүк, ошо болгон каражаттарды ошол жака дагы жумшайлы берели деп. Баардык мамлекеттик банк, Кыргыз орус өнүктүрүү фондунун, мына кечээ сырттан келген каражаттардан дагы ошолорго бериш боюнча, колдоо боюнча азыр колго алып атабыз. Дарыны, көп дарыны сырттан алып келүү маселесин дагы, импорттун ордун толтуруу боюнча дагы сүйлөшүп атабыз. Бул боюнча дагы иш болот. Анан негизгиси бул материалдык резерв бар мамлекеттик. Мурун дары дармектер да ошол жерде сакталып келген. Ошонун баарын тең, бул көп жыл болуп калыптыр. Токтотуп коюшкан. Азыр мына өкмөт менен да сүйлөштүк, өкмөт иштеп атат. 65 дары дармек, эң керектүү дары дармекти запас кылалы деп азыр иштеп атабыз. Бул боюнча буюрса, муну дагы азыр өкмөт бул ишти дагы жасай баштайт. Пандемия шартында азыр саясий кырдаал дагы курчуп турат. Кээ бир саясий партиялар, айрым жарандар дагы күзгү парламенттик шайлоону токтотуу керек деген талаптарын коюп жатышпайбы. Президенттин жарлыгы чыкты, шайлоону 4-октябрда өткөрүү боюнча Борбордук шайлоо комиссиясы ишин баштады. Бирок ага карабай айтылып жаткан пикирлерге кандай жооп бересиз? Шайлоо эмнеге пандемияга карабай өз убагында өтүшү керек? Мындай суроо сөздөрдүн баары тең мен угуп атам, окуп атам. Ар кандай күчтөр бул жөнүндө талкуу жүргүзө башташты. Биздин элибиздин астында социал экономикалык багыттагы максаттардан сырткары дагы саясий дагы милдеттерибиз бар мамлекеттик бийликтин. Мен баш болуп, мен түшүнүп турам, азыр ар бирибиз өзүбүздүн балдарыбыздын, ата энебиздин ден соолугун ойлоп, көп үй бүлөнү, көп жарандарыбызды бул ковид оорусу, коронавирус оорусу, мына илдетке учурады көп биздин жарандарыбыз. Негизги түйшүгү ушул: бир жагынан дары дармек тартыштыгы, экинчи жагынан дарыгерлер жетишпей, бул дагы ошо элдин нааразычылыгын алып келип атат. Мен баардыгын түшүнүп турам, билип турам баарын тең. Анан ушу менен пайдаланып, ушундай кырдаал менен пайдаланып, кайдагы шайлоо, кайдагы саясат деген мына сөздөр дагы жөндүү болуп, кээ бир мекендештерибизге мындай сөздөр дагы жагып атат да, ошо менен пайдаланып атат. Эмне үчүн дегенде, кырдаал ошондойго алып келди да. Бирок мен, урматтуу мекендештерим, мен айтам президент катары, баардыгы өз убагында аткарыш керек. Кандай гана кыйынчылыктар болбосун, эртеңкини унута калтырганга биз акыбыз жок. Биз ошону менен элбиз, ошону менен биз укуктук мамлекетпиз. Эгерде биз сыноо болсо эле, кыйналсак эле, мыйзамды бузалы, конституцияны бузалы деген чыгып, башка жолго бургандарды ээрчип кетсек, анда биз укуктук мамлекетти биз кура албайбыз. Бизде мыйзам, конституция иштеш керек. Ошондуктан күздөгү парламент шайлоолор өзүнүн мерчемделген конституциялык мөөнөтүндө өтөт. Мен буга тийиштүү жарлыкка кол койдум. Борбордук шайлоо комиссиясы мыйзам алкагында өзүнүн ишин мына баштады. Баштаганын көрүп жатасыңар баардыгыңар тең. Иш чараларын кабыл ала баштады. Эми шайлоо өтпөш керек деп бүгүн куру популизм менен алек болуп жаткан партиялар баш болуп катылып өтпөдү. Мен эми кайрылат элем: урматтуу Ата Мекен жана Республика партиясынын квотасы менен дайындалган борбордук комиссиянын мүчөлөрүнө, ушул партиялардан шайланып иштеп келген депутаттарга, ушул партиялардан кайра депутат болуп келем деген саясатчылар жана алардын күйөрмандарына өзүм айтар элем: саясат менен ашкере алектенип, элди шайлоого байланыштуу маселеде алдаштырууну токтотууга чакырам. Бул конституцияда каралган маселе, ал үчүн конституциялык мыйзам кабыл алыш керек. Жок дегенде ушундай кыйын кырдаалда жигитчилигиңерди көрсөтүп, саясий күрөштү мыйзам алкагында алып барууга үндөйм. Мамлекеттин тагдырын, элдин тагдырын оюнчук көрүүгө эч кимге укук берилген эмес. Мекендештериме айтарым: көпчүлүгүңөр бийликти сындап жатасыңар, андан да көбүрөөгүңөр вирус менен күрөшүүгө жардам берип жатасыңар. Эң алдыңкы катарда бул илдет менен илдет таркап кетпешине абдан чоң иш кылып атасыңар. Мен сиздердин ушул жаратмандык позицияңарга таазим этем жана саясатчыларды сиздерден үлгү алса дейм, үлгү алып үйрөнсө дейм ушундай позицияңардан. Так этерин айтканда, алдыда келе жаткан парламент шайлоолор конституция аныкталган мөөнөттөрдө өткөрүлөт. Мына азыр көрүп жатасыңар, Борбордук шайлоо комиссиясы иштеп жатат, чыгымдарды азайтат. Бул боюнча тапшырмалар берилген. Өкмөт менен бирдикте пандемия шартында шайлоону өткөрүүнү карашып жатышат. Эң негизгиси, элдин саламаттыгына кедергисин тийгизбөө жагын азыр карап жатышат. Буюрса, кудай кааласа, баардык мамлекеттик органдар, өкмөт, Борбордук шайлоо комиссиясы, жергиликтүү бийлик, мен башында туруп, Баардык партияларга, баардык катышкан жарандарга бирдей шарт түзүп беребиз. И ар бир шайлоочуга өзүнүн укугун билдиргенге шартты бирдей түзүп беребиз. И шайлоону буюрса өткөзөбүз. Урматтуу Сооронбай Шарипович, пандемиянын шартында өкмөттү сиз дайыма колдоп келдиңиз, бирок алардын жасаган ишине коомчулуктун ичи чыкпай, көрүнөрлүк иш кыла албай жатат деген сын пикирлер да көп айтылып жатпайбы. Бул сындардын канчалык деңгээлде чындыгы бар деп эсептейсиз? Анткени өкмөттү кетирип, жаңы өкмөттү кураш керек деген да пикирлер айтылып жатпайбы. Мына билесиңер, Кубат Алчиевич буга чейин премьер министрдин биринчи орун басары болуп иштеп келди. Вируска каршы күрөштө оор мезгилде, карантин кирип атканда, республика штаб ишин баарын өзү жетектеп келген. Ошондуктан бул багытта колунан келишинче кырдаалды мына көзөмөлдөп атат, иштеп жатат. Мен да мына колумдан келишинче президент катары жардам берип жатам. Азыр эми шайлоого аз калды, шайлоого мына 3 айга жакын калды. Азыр эми өкмөт кетирүүдөн эч кандай пайда жок, пайда таппайбыз мындан колдоо болгон. Азыр биз эми мүмкүнчүлүк болушунча колдоо болгон адамдык ресурстун баарын мобилизациялап, күчтү бириктирип иштешибиз керек. Колуна кол, бутуна бут болуп, биз өкмөткө жардам беришибиз керек. Азыр эми сындай турган мезгил эмес, азыр жардам бере турган мезгил. Баардык мүмкүнчүлүктү, аракет бириктирип, ынтымакта, биримдикте, тартип менен бул илдетке каршы турушубуз керек. Азыр өкмөт болсо, мен жогоруда айткандай, парламент шайлоодон кийин конституцияга ылайык кайра курулат, ошол мыйзамдуу жол менен алмашат. Бул өкмөт калабы, калбайбы, ошол келген парламент өздөрү чечет. Бул парламенттин укугу. Парламенттик шайлоо болуш керек дегеним да ошол. Аткаруу бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлиги туруктуу иштеши керек. Ошондуктан биз мыйзамдуу жол менен кете беришибиз керек и мыйзамдуу жол менен баардык иштер бүтүш керек. Урматтуу президент мырза, акыркы мезгилде бийликти кулатуу багытында түрдүү чакырыктар пайда болуп жатпайбы, айрыкча жаштар арасында. Бул чакырыктардын артында кайсы бир күчтөр турабы же коомдун маанайы ушундай түзүлүп калды деп эсептейсизби? Азыр мына көрүп турасыңар, Кыргызстанда эки маселе жанаша жүрүп жатат. Бул биринчиси, бул ковид, ал абдан чоң маселе. Бул элибиздин саламаттыгы, улуттун саламаттыгы. Экинчиси, бул бийликке болгон күрөш, ал дагы мына өз күчүндө. Азыркы кээ бир саясий күчтөр ковидтин кесепетинен жаралган кырдаалды пайдаланып, саясий кырдаалды чайпагысы келген, өз дивидендин алгысы келген саясатчылар жок эмес, алар бар. Менин президент катары президенттик милдетим — бул ковидке каршы күрөш, элдин саламаттыгын сактоо. Анан ушуга тете дагы коомдогу туруктуулукту сактап калуу. Менин шайлоону өтүш керек дегеним дагы ошол себептен. Шайлоо аркылуу бийликке келишсин каалаганы, аны эл чечет. Эл кимди шайласа, алар келип ошол чек бет тырмалык менен эмес, мына мен жогоруда айткандай, аны мыйзамдуу жол менен келишсин деп айтат элем. Мен эми түшүнүп турам, мен окуп атам, угуп атам, азыр баардыгын билем. Азыр эл абдан ачуулуу, көптөр өз жакындарын жоготту. Бул абдан оор нерсе. Муну айрым саясатчылар элдин пайдасына эмес, өз пайдасына пайдалангысы келгендер дагы азыр мына жок эмес. Мына биз ошого жол бербешибиз керек. Мыйзамдуу жол менен бийликке келгиле деп айтат элем. Шайлоого ачкыла, эгерде шайлоону утсаңар, келип алып өкмөттү курагыла деп айтып жатам баардык саясатчылар, и азыр дагы ушуну айтам. Ал эми мен жаштарга дагы кайрылып кетет элем. Жаштарыбыз соц тармакта деги эле саясатта активдүүлүгү, мына жарандык активдүүлүгү бул өлкө үчүн, мына биз үчүн абдан жакшы көрүнүш. Жаштар — биздин келечегибиз, ачык мамлекетибиз, ачык өлкөбүз буюрса. Бирок бир гана тилек айткым келет: кандай гана күрөш болбосун, чыдамкайлык менен, укук талаасында өзүнүн гана эмес, башканын да укугун сыйлоо менен алып баруу керек. Бирөөнүн колунда курал болбогула деп айтат элем. Жаш мекендештериме менин каалоом ушундай. Акыркы кезде көп нерсени талдап, анализ кылып жатам дедиңиз да. Анан мамлекет башчы катары азыркы кырдаалда сизди эмне өкүндүрөт жана эмне кубантат? Мени президент катары, жаран катары деле бул чиновниктердин армиясындагы адам факторунун таасири, тагыраак айтканда, бул жоопкерчиликсиздик жана кайдыгерлик абдан өкүндүрөт да. Мына мен бир мисалга токтолуп кетейин. Мына кечээ Токмокко, Транстекстиль фабрикасына барып, Токмоктогу ошол жерде мурунда барганмын. Булар өзүбүздө муну кеземе чыгара баштаган. Мына кечээ ошол профилди өзгөртүп, дагы булар маска чыгара башташты. Эми азыр маскага абдан муктаж болдук, биз сырттан алып келип аттык, гуманитар жардам сурап жаттык, сырттан сатып келип аттык. Мына ошол сырттан келип аткан продукцияны булар, сырттан келип аткан масканы токтотуп, бир бизге эмес, экспортко чыкканга чоң мүмкүнчүлүк бар фабриканы мына башташкан да. Эми ушуну мамлекеттик ошого жардам бергендин ордуна биздин мамлекеттик органдар, айрыкча орто жолдогу чиновниктер ошонун кайдыгерлигинин шалаакылыгынан, бир эки кагаз ала албагандыктан ушул фабрика толук кандуу мына иштей албай жатат да. Мына ушуну көрүп, абдан ушундай кейидим да. Кечээ барып көрүп кейидим. Үчүн дегенде, ал жерде жумуш орун, ая салык төлөйт, соцфондко чегерет, ошо иштегендер айлык алат, сыртка кетпейт, жумуш орун болот ал жерде. Ошонун баардыгын көрүп туруп, ошол мамлекеттик органдар, Министерство финансов, ошол жердеки управлениясы, Экономика министрлиги, мамлекеттик стандартташтыруу, биздин мамлекеттик органдар, биздин Саламаттык сактоо министрлиги ушундай кайдыгерлигин көрүп, абдан мен мындай ачууланып, капаландым да. Азыр тапшырма бердим, мына бул боюнча тапшырма бердим, ушундай чара көрүш керек да. Биз азыр фабрика, завод салалы, ошону иштетели деп аракет кылып атабыз да. Экинчи, дагы бир линиясын мына салыптыр, жаңы технология менен пахтаны кайра иштетет. Былтыр 300 тонна пахта сатып алыптыр өзүбүздүн жарандар, мына ишкерлер. Ошол ноябрдан ишке кириш керек экен. Ошону дагы биздин мамлекеттик органдар мына ноябрда кире турган, мына бир жыл болуп калыптыр, кире турган орган, бере турган уруксат органдар ошону бербей созуп, мына ушул күнгө келген да. Мындайлар менен биз катуу күрөш керек, жазасын беришибиз керек. Мен тапшырма бердим, мына мындайлар менен катуу күрөшөбүз. Мындай адамдар мамлекеттик бийликте иштебеш керек да, иштебеш, алардын орду башка жерде болуш керек. Анан мени кубандырганы, мына элибиздин кең пейили кубантат, ынтымагы, биримдиги кубантат. Мына оор мезгилде мына биз, кыргыз эли, мына көргөздүк да өзүбүздү. Мына баары суктанып атышат, суктанып, мына мамлекет кыйналып калганда биздин ишкерлерибиз, биздин ыктыярчыларыбыз, биздин жалпы элибиз көтөрүлүп, жалпы көтөргөн жүк жеңил болот дегендей, мына көтөрүп алып чыгып кеттик. Мени ошого кубандырат. Анан дарыгерлерибиздин баатырдыгы кубантат. Учурдан пайдаланып, биздин медиктерге башымды ийип, чын ниетим менен дагы бир ирет таазим кылам. Биздин элде мени кубантканы, абдан ушул эмне кубантат дагы, мына биздин элде алам дегенден берем деген көп экендиги кубантат. Мына азыр көрдүңүздөр, кечээ карантин киргенде, баары ишканалар жабылып калганда, биздин ишкерлерибиз, биздин жарандарыбыз, ыктыярчылар өздөрү чыгып, ошол тамак аш жетишпей аткандарга үйүнө чейин барып, мына жардам берип атты. Мына азыр дагы дары дармек менен медициналык жардам, ооругандарга мына жардам берип атат. Мына азыр ыктыярчылар кандай чоң күч экенин мына көрүп жатабыз. Мына ишкерлерибиздин социалдык жоопкерчилиги, коомдо болгон акыйкат мамилеси мына даана көрүндү да. Мен ыктыярчыларыбызга мына терең рахматымды айтам. Ар дайым элиңер менен болгула. Мунун кийин кылган ишиңер Кудайдан кайтат, кайтпай койбойт, аны Кудай көрүп турат. Дагы бир ирет айтам, урматтуу кыргыз элим, биз тарыхы терең элбиз, далай кыйынчылыктарды жеңген элбиз. Кыйынчылык башка түшкөндө бирге калган ынтымактуу элбиз. Мына ушунубуз менен баардык кыйынчылыктарды, буюрса, Кудайдын колдоосу менен жеңебиз. Урматтуу президент, убактыңызды бөлүп, өлкөдөгү азыркы кырдаал боюнча суроолорго жооп бергендигиңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Жалпы Кыргызстан элинин биримдиги жана ынтымагы илдетти жеңүүгө дем болоорунда шек жок. Элибиз аман болсун. Урматтуу замандаштар, сиздер «Президент менен ачык сөз» уктуруусунан Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков менен азыркы кырдаал тууралуу болгон маекти уктуңуздар. Саламатта калыңыздар.